Элнура, сиз жакында эле ошол Руандадан Катардын эмиринин атайын сыйлыгын алып келдиңиз. Коррупцияга каршы күрөшүү боюнча бул боюнча албетте кыргыз коомунда мындай маалымат азыраак. Ушул сыйлыктын мааниси жөнүндө алегинде айтып өтсөңүз. Бул сыйлыктын мааниси менимче бул ушул коррупция менен күрөшүү ошол алкагында Катардын генеральный башкы прокурору негиздеп биринчи ошол фонд ачкан экен, эл аралык фонд РОЛАК деп айтып коет. Бул ошол Центр по верховенству права и по борьбе с коррупцией. Алардын офиси Швейцарияда жайгашкан, Женева шаарында. Анан ошол фонд иштеп баштагандан кийин 4 жыл мурда негизи фонд 10 жылдан ашык иштеп белгилүү эле дүйнө жүзүнө. Бирок 4 жыл мурда ал фонд ошол ООНдун агенттиги бар, коррупция эмес, криминал жана ошол незаконный оборот по наркотикам ошол боюнча каршы күрөшүү агентствосу менен биргеликте алар ачкан 4 жыл мурда ушул сыйлыкты. Алар коррупция менен күрөшүп жаткан адамдардын арасында кайсыл бир жетишкендиктери бар болгон ошондой кишилерге берели деген максат менен. Демек бул 4-жолу берилип атат быйыл? Быйыл 4-жолу берилип жатат. 1-жолу алгачкы булар ошол Женевада беришкен. Женевада өткөн биринчиси, 2-нчи торжество церемониясы Венада өткөн. Себеби ал штаб-квартирасы, ООНдун штаб-квартирасы Венада, ЮНОДС-нин. Анан кийин 3-жолу булар Азия тармакка баш салып Малайзияда өткөрүштү. Ушул жылы алар азыр ушу Африка жака көңүл буруп Руанданы тандаган экен. Себеби Руанда акыркы ушул жылдары көптөгөн баягы экономикалык тез өнүгүп жаткан өлкө деп Африкада, Центральный Африканын өлкөлөрүнүн арасында алдыңкы орунда турат деп ошол үчүн тандаган экен. Демек бул абройлуу эл аралык сыйлык. Абройлуу деп эсептейм. Себеби менден башка ошол баягы өмүрүн коррупцияга менен күрөшүүгө арнап деген ошол сыйлыгына Замбиянын биринчи президенти ээ болду ошол сыйлыкка. Анан мисалы жаштардын салымы деген дагы ошол категориясында дүйнө жүзүндө белгилүү болгон Патрис Лумумбанын небереси алды. Ал дагы аябай чоң жетишкендиктерге чыккан, системага каршы чыккан ошондой жаш ошондой киши экен. Ошол алды. Анан дагы дүйнө жүзүндө белгилүү болгон музыканттар бар. Немеден Южная Африкадан чыккан, Түштүк Африкадан чыккан группа. Алар Европа менен бирге группа түзүп Европада көп өлкөлөргө каттап ырдашат. Негизи өзүнүн ошол ырларын баарын ушу коррупция менен күрөшүү ошол жака арнап, ошондой ырларды жазып, баягы элдерди ошого коррупцияга каршы үгүттөйт. Анан ошолордун арасында мен дагы чыгып калыпмын да. Ошол ал жерде өздөрүнүн критериялары болгон, кантип тандаган. Кантип тандалып калдыңыз, кайсы критериялер менен тандалдыңыз, ошол жагы кызык болот да. Ал жерде өзү неме калуучулар өздөрү өздөрүн номинацияга сунуштай албайт. Ал жерде бир гана организациялар сунуштаса болот экен. Анан мени неме Британиядагы ошол ачык демократия уюму ошолор сунушташкан. Алар сунуштагандан кийин ошол этаптан этапка өтүп, анан мага уведомление келди, ошо сизди биз тандадык деп туруп, анан ушундай критериялар бар болчу деп. Төмөнкү критериялар бул эми баягы мени кандайдыр бир конкретный бир иликтөө үчүн сыйлык беришкен эмес, а негизги баягы ушул акыркы жылдары кандай иш кылдым, менин жазган макалаларым, кылган иликтөөлөрүм ушул Кыргызстанда, анан кийин ушул Борбор Азияда кандай өзгөрүүлөргө алып келди деген ошондой критерияларга көңүл бурушту. Анан менимче кайсыл иликтөөлөр буга таасир берди дегеним, бул эсиңердеби, 2017 жылы Чехия мамлекетинен
бизге бир белгисиз инвесторлор келген болчу. Алар билесиздер. ГЭС деген. ГЭС деген бул Кыргызстанга гана караштуу мындай ири проект эмес, бул Борбор Азияга караштуу стратегиялык ушундай проект болчу. Ал жерге бир ушундай шектүү белгисиз эле инвесторлор келгенде, ошол жерде мен баягы 4-5 сааттын ичинде эле бир түндүн ичинде эле мен иликтеп мындай меңки баягы категория инновация деп коет да, эми инновация деп эмнени билдирет? Мисалы башка журналисттер, башка политиктер, ошол эле өкмөттө иштегендер, мисалы алар текшерген эмес да, булар кимдер экенин текшерүүгө мүмкүн болбосо керек, же убактысы болбосо керек. Же ошол баягы эле коррупция буга себепкер болгондо каалаган эмес. Кызыктар болгон эмес, булар ким экенин изилдегени. 4-5 сааттын ичинде эле мен мисалы компьютерде эле отуруп, ошол эле ачык маалыматтарга таянып, ачык базалар бар, официалдуу түрдөгү базаларды Евросоюздун ичиндеги ошолордун ичинен мен документтерин алып, ошол 2003 жылдан бери иштеп келген ошол инвесторлордун бүт финансылык отчетторун, лицензияларын, бардыгын маалыматтарды алып туруп, ошолорду изилдеп, официальный документтерине таянып туруп, анан ал компания на самом деле банкрот экенин, алар жыл сайын минус 50 000 доллар минуска чыгат обороттор. Оборотторду 100 000ден жогору акча болгон эмес. Ушундай компания кантип 1 миллиард доллар киргизе турган проектке булар инвестор боло алат деген ошол макала жазган болчум. Ошол аналитикага, ошондо сыяктуу ошондой иликтөөлөрүмдү көрүп, анан өзү көп эле көп ошол менин макалама таянып, ошол мен тапкан документтерге таянып, бир ай ичи баягы өкмөткө доо койгондон кийин өкмөт кетирген, баш тарткан го. Анан ошол баш тартты, биз сактап калдык кести деген ошондой жагдайларды көрүп, анан демек бул иликтөөлөр жакшы бир өзгөрүүлөргө алып келди деп, ошондой мааниде сыйлыкка ээ болуп калдым окшойт деп мен ойлоймун. Андан башка дагы жана сапарист сапка байланышкан иликтөөлөрүңүз учурунда аябай зуу болгондо. Андан кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин дагы ошол кийинки иликтөөлөрдө Сапар Исаковдун өнөктөштөрү ошол жерге ийлешип калган 48 коттеджтерге Бакиевдин илгерки ошол незаконно салган бүлүктөрдү колдон колго өтүп кетип аткан убакта дагы ошол мен иликтөө чыгарганда токтотулган. Тендердин результаты неме кылган, жокко чыгарышкан, отмена болгон. Анан ал жерде ошол фугиде иштеп жаткан немелер, чиновниктер, башчысынын замы, анан оценка жүргүзгөн эксперттер, незаконно оценка болгондо ал жерде алар баары ошо камакка алынган болчу, ал жерде иликтөө ачылган. Негизгиси ошол тендердин жыйынтыгы жокко чыгарылган да. Ушул өзгөрүүлөр ошолорго менимче баа беришти. Жакшы экен, анан жалпы эле ошол Борбор Азия аймагынан, жалпы эле мурдагы постсоветтик аймактан же КМШ аймагынан бул сыйлыкты сиз биринчи алып атсаңыз керек анын. Ошол сыйлыктын секретариаты 4 жыл ичинде ошол 4 категорияда жыл сайын ошондо 12 кишиге берилген экен. 12 кишилердин көбү ошол Европадан, неме Түштүк Европа, Восточный Европа, анан Азия, Юго-Восточная Азия ушул өлкөлөрдөн көбүнчө алган экен, анан Африка өлкөлөрүндө алган экен. Алгачкы ошол СНГ боюнча ошол мен биринчи болуп ээ болупмун да быйыл ушул 19 жылдагы сыйлыгына. Кут болсун сыйлыгыңыз, дагы бир жолу куттуктап кетели. Анан ошол эми жана иликтөөлөр жөнүндө сөз кылып калбадык, ошол Кыргызстанда мына быйыл да ошо бир катар чулуу иликтөөлөр мындай уду талкууга түштү, оңду солду иликтөөлөр болду. Ага өзүңүз да аралаштыңыз. Анан ушул жалпы эле кыргыз журналистикасында ошо иликтөө журналистиканын абалы тууралуу сөз кылсак да, азыркы абалга кандай баа берсек болот? Азыркы абалга кандай баа берсе болот деп, эми бул жерде баа аркыл. Бир жагынан позитивдүү баа. Журналисттер бири бирин атаңдашып, баардыгы мисалы мурда жаңылыктар эң биринчи орунда болсо, азыр аналитика өнүгүп баштап атат. Журналисттер аналитикага басым кылып баштады. Иликтөө журналистикасы бул эми аналитиканын бир түрү болуп эсептелет да, ошол үчүн анан бул жерде аудитория, өзү элдер аналитикага дагы басым кылып башташты.
Биз эми журналисттер эл эмнени кааласа, кандай жанрды кааласа, ошого биз бурулуп, ошол жанрды жасап баштайбыз. Демек, Кыргызстанда эл бүгүн аналитиканы каалайт, обзорду каалайт, иликтөөлөрдү каалайт. Ошол үчүн журналисттер дагы жылдан жылга көбөйүп баштап атат ушул тармакта. Анан бири-бирине конкурент болушат, конкурент болгондо анан талашып башташат. Бул меники, бул меники деп ошондо талаштар башталууда. Буну көп айрым адамдар буну мындай жаман терс катары кабыл алышат, бирок мен буну позитивдүү көрөм. Мисал үчүн кечиресиз, азыр дүйнөлүк журналистикада бир топ жаңы технологияны колдонуп атпайбы журналисттер ошол маалыматтарды алууда? Мисалы үчүн мурдагыдан азыр маалымат булактары кеңейди, көбөйдү дегендей, технология өстү, ачык булактар көбөйдү. Ошону кыргыз журналисттери канчалык колдонуп жатат ошол ыкмаларды? Ал ыкмаларды биз Кыргызстандын журналисттери мындай көзүбүз мындай жабык да, көзүбүз жабык эле мындай методом тыка деп коет орусча, мындай аракет бар, желание бар. Ушу иликтөө жасаганы, элге пайда алып келгени, ал буда маселе жок. Бирок мындай көздү жумуп эле аракет болобу, болбойбу деп туруп, көздү жумуп эле алдыга баратабыз. Алдыга баратабыз да, ошондой. Анан каталар көп болот бул жерде. Каталар, ката кылбаган журналист иликтөө тармагында жок Кыргызстанда. Баары эле ката кылат. Бирок кийин айрымдары ката кылгандан кийин мойнуна албаган ошол түшүк. Сиз ошол Кыргызстандагы мыкты иликтөө журналисттердин бири катары эсептелесиз. Мына өзүңүз бул боюнча эл аралык мектептерден окуп келгенсиз, тажрыйбаңыз бир топ дегендей, ошол багытта сиз ушул ишти жайылтуу жагында эми кандай бир иштерди жасагандасыз? Ошого азыр бүгүнкү күндө ушул журналисттердин арасында ошол эле бир топ каталар кетирип жатат ошондой, бирок аны оңдош керек да. Буну бир дагы бир кадам алдыга тартыш керек, бул жогору деңгээлге көтөрүш керек. Демек, бүгүнкү күндө журналисттердин потенциалын көтөрүүгө ошого керектүү ушундай иштерди жасаш керек болуп жатат. Анан бизде ошол сыйлык калганда, сыйлыктын алкагында ал жерде призовой фонд бар болчу. Ошол призовой фонддун бир ири бөлүгүн бүгүн ушул 20-жылдан атап проект ачып, ушул журналистиканын потенциалын көтөрүү боюнча мектеп ачууга чечим кабыл алган болчубуз. Аны ошол эле биздин өнөктөштөрүбүз менен ошол Британиядагы ачык демократия фонду ошолор менен биргеликте биз иштеп, ушул Бишкекте мектеп ачууга чечим кабыл алганбыз. Анан бул жерде албетте ошол Ролак эл аралык катар фонду дагы бизге жардам берип, бизге жардам берип ушул экспертиза жагынан, жагынан, ошол эле призовой фонд жагынан каржылап ошентип жардам бере турган болуп жатат. Бул жерде идеялар көп, ойлор көп. Анан эң башкысы ушундай ушундай поддержка бар болсо, буну биз бүгүн колдонушубуз керек. Албетте колдонуп шансты чыгарбай, көптөгөн ушул эл аралык ушундай фонддорду табып, Кыргызстанга алып келип жардамын сурап, биз өзүбүздүн потенциалыбызды көтөрүшүбүз керек. Демек, кыргыз журналисттерин ошо иликтөө журналистика боюнча окутасыздар мындан ары? Бир гана иликтөө жанры болбойт. Бул жерде негизи аналитика жанры болот. Бул жерде каалагандар иликтөөгө үйрөнсө болот. Ошол эле ачык маалыматтарды бир гана иликтөө жанрга колдонбойсуң. Иликтөөнү сен ашып барса бир жылда бирөөнү кылсаң кыласың, кыла албасаң кыла албай эле калып каласың да. Ал жерде эч ким сага бербейт да, мындай уверенность жок. Сен акырында жеткиресиңби, иликтөөнү жеткирбейсиңби? Бирок аналитика жанрында обзор жасайсыңбы, чоң баандай лонг рид деп коет да, ошол жасайсыңбы, ал жакта сен ар дайым ачык маалыматтарга таянып, ошол официалдуу түрдө баягы маалыматтарды онлайн табып, через база данных ошентип иштесең, бара бара бул бизди традиционный салтка айланып калат.
салтка айланган журналистикада биз баягы источник катары адамды алат болчубуз. Эмне болбосо эле кандай учурларда биз адам элге чуркап, мисалы адамдардан маек алып, ошол основной источник болуп эсептелет болчу. Биз ушул традиционный методдон алыстап, биз мындай индепендент независимый, көз караңдысыз источниктерге биз басым жасашыбыз керек. Ошол негизги биздин немебизди целдеп коет ошол. Ошол максатка жетиш үчүн биз ушул аналитика журналистикасын потенциалын көтөрүш үчүн ошондой неме проект менен кадамдарды таштайбыз. Рахмат сизге, ишиңизге ийгилик. Атайын убакыт бөлүп бизге маек кур бергениңизге алкыш. Рахмат. Рахмат.